Ардактуу көрүүчүлөр, бизде бүгүн дагы өзгөчө коноктор бар. Колдоруна өзгөчө аспаптарын алып, азыр сиздерге бир обондуу музыкалардан аткарып беребиз деген турган чагы. Анан, Албетте, учурдан пайдаланып тааныштырабыз. Анан дагы бул жигиттердин үнүн укканда деле койчу, ушул кыргыздын жыты, өзгөчө кыргыздын нукуралыгы, деги эле кыргыз болуп жаралганың ушунчалык бир суктанып, сүйүнүп каласың да. Анда ким деп турган болсоңуздар, таң эртең сиздерге өзгөчө маанай тартуулайм деп бизге келип калган Токтогул Сатылганов атындагы филармониянын солисти Санжар Төрөгулов жана Жана дагы Калый Малдабасанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториянын бүтүрүүчүсү Санжар Базаркулов. Кош келиңиздер! Анда келип алыңыздар, кутман таңыңыздар менен. Саламатсыздар. Рахмат. Кутман таңыңыздар менен сиздердин дагы. Жалпы кыргыз эли менен учурашып алсаңыздар болот. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү иш күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Саламатсыздарбы, кутман ушак күнүңүздөр менен. Таң маанай жакшы болсун элибизде. Абдан сонун, келиңиздер, элди ойготолу. Жети дубан сиздерди күтүп турат. Мыкты музыкалык композиция менен баштайлы. Шаңдуу. Шаңдуу болсо, абдан сонун болот. Тур, тура кой деген. Анда биз кыргыздын жакшы чыгармаларынан аткарып берели. Сардарбек Жумалиев агабыздын «Таң сыры» деген чыгармасынан баштасак, кандай болот? Дуэт ырдап берели эки Санжар. Көрүшкөнчө көздөрүңдүн чагылган нурларынан курган кайран көпүрөм, бекемине күмөн санап жагылган бүтүмү жок болгонума өкүнөм. Кимге барып күйүтүмдү, кимге барып өтүнөм? Ай, ой, кимге барып күйүтүмдү, кимге барып күнүтүнү, кимге барып өтүнөм? Таңшыганча табышмактуу таң сырын таңдап келдим, таңы салкын өлкөнү абалабайм. Кайрылганда айчыгым, артык бекен башка жердин көркөнү? Арбалсаң да бир келерсиң Ала Тоону көргөнү. Ай, ой, арбалсаң да бир келерсиң, эстегенде бир келерсиң Ала Тоону көргөнү. Кала берем мекенимде сени эстеп, жүрсө экен деп алыс жерде аман сол. Өтүнөрүң көкүрөгүң элестеп, жалын бүркөнүш жүрөгүң жарар зор, жалын бүркөнүш жүрөгү жаңырыгы жарар зор. Ай, ой, жалын бүркөнүш жүрөгү, жалын бүркөнүш жүрөгү жаңырыгы жарар зор. Сагынганда бир келерсиң, саргайганда бир келерсиң Ала Тоону көргөнү, Кыргызстанды көргөнү. Андан соң Эң сонун. таңкы музыка терапия болду, баардык жалпы журтка. Негизи эле музыка, вот, мисалы, аспаптарды колго кармап турасыздар. Канча жылдан бери сиз, мисалы, комузда, сиз болсо аккордеондо ойноп келе жаткансыздар? Менин комуз кармаганыма 8 жыл болду. Консерватория тапшырып, ошол жактан үйрөнүп чыктым. Андан соң Сизге? Мен бул эң биринчи, мен да комуз менен баштагам, эң биринчи комузду Азыр деле үйрөнгөм. чертип каласыз. Ооба, комуз менен ырдап, мектеп учурунда башталган. Андан аккордеон кармадым. Анан консерваторияга келип, биздин улуттук консерваторияда улуу устат Улук мырза Полотов агайдан ошол вокал бөлүмүн окуп, анан ошол жактан билим алдым. Эң сонун. Кайсынысына жакынсыз? Комузга? Комуз мага экөө бирдей эле. Бирдей эле, э? Ооба. Жакшы, анда келиңиздер, эми жалгыз жалгыздан ырдатсак кандай болот? Сиз. Санжар, өзүң ырдап бересиң го, э, анан. Кайсыл музыкалык чыгарманы аткарып бересиз азыр? Сеймек Бейшекеев ырдайбыз. «Карындаш» деген ыры бар эле. Болбосо өздүк майрамы агабыздын куттуктап анда. Анчалык эмне үзүлүп карадың ай, алтыным, менден мени самадың ай? Жактырып мен бул турдум бет маңдайдан, жылдызың жанып турган жамалыңан. Карындаш ай, карындаш ай, жылдызың төгүп турган жамалыңдан. Тигилип карегиңе, каректерим титиреп бүткөн боюм ай, элеңдедим. Өзүңө болгон экен табышмак сыр, өчүрбөй обон кылып керек дедим. Карындаш ай, карындаш ай, өчүрбөй обон кылып керек дедим. Ошончо көп адамды көзгө илбей, анчалык нетиктедиң ай, көз ирмебей? Көзүңө көзүм менен ай жооп берейин, тиктешип олтуралык эми бирдей. Карындаш ай, карындаш ай, тиктешип олтуралык эми бирдей, тиктешип олтуралык эми бирге. Эй, бале. Бале. Өзгөчө тең эрте ойго салып койдуңуз го. Карындаштарды. Таң атпай, э? Келиңиз, эми сизден бир музыкалык чыгарма. Советбек Курманбетов агабыздын ырларынан ырдап берейин, эски чыгармалардан «Таанышуу вальсы» деген чыгарма. Музыка жүрөккө жайланат, күлкү шаң тегеректе, кыз улан күлмөңдөп айланат, айланат. Жас эркек, неге кечке турасың бийлебей? Тартынба, уяң болбо, жаш кезде күлүп ойно. Тартынба, уяң болбо, жаш кезде күлүп ойно. Бульбарска түшүнү самаймын, чулганып кереметке. Көңүлдүн өзү болбо ашыгы, ашыгы. Жас эркиниге кечке турасың, билем. Тартынба, уяң болбо, жаш кезде күлүп ойно. Тартынба, уяң болбо, жаш кезде күлүп ойно. Үлбүрөп денеңдин назиги, суктанам бул элеске. Көңүлдүн өзү болбо ашыгы, ашыгы. Жас эркиниге кечке турасың, билем. Тартынба, уяң болбо, жаш кезде күлүп ойно. Тартынба, уяң болбо, жаш кезде күлүп ойно. Ай, ай, жаш кезде күлүп ойно. Ай, жаш кезде күлүп ойно, жаш кезде күлүп ойно. Бале, бале. Келди. Таанышуу вальсин эңсеп жүргөн карындаштарга арналды, экөө бир топ болуп, албетте. Эң сонун. Анан деги эле ушул ырды тандоодо эмнесине көбүрөөк көңүл бурасыздар? Сөзүнө, балким оонунабы, музыкасынабы? Биз экөөбүздүн табитибиз бирдей эле болуш керек, Санжар экөөбүздүн. Биз эски ырларга көбүрөөк басым жасайбыз, анан эски ырларга. Эски, индийский деп таң калып кетем. Анан эски чыгармалар, мисалы, негизи кичинекейибизден эле, мен ойлойм да, ошол комуз менен, аккордеон менен ырдап, ошол кыргыздын колорити болгон ырларга көбүрөөк ошондо эле жакын болуп калсак керек. Анан биз келип, биз улуттук консерваторияга келип тапшырганда дагы ошол биз элдик ырдоо бөлүмүнө, народный вокал деп коет, ошо тапшырганбыз. Анан жаңы ырлар, албетте, эң биринчи сөзүн карайсың, анан оону менен эметкен, шай келишкен ошондой чыгармаларга көбүрөөк басым жасайбыз. Санжардыкы деле ошондой болуш. Албетте, биринчи сөзүнө окуп чыгып, баягы жакшы ырдалып атканда эле кулакка сиңип калат го. Анан кулакка сиңип, эме болчакты угуп жүрө беребиз. Анан акырындык менен жаттап, эл алдына тартуулайбыз да. Карасаңыздар, мынакей байкелерге суроо бергим келип жатат. Мисалы, музыканын жанры адамдын мүнөзүнө таасир этет дейт да, ошол чынбы? Мисалы, рок жанрында ырдагандар мындай бир башкача болуп эле, мынтип өстүрмө өстүрүп, жан дүйнөсү башкача, рэп жанрында болсо колдору монтип болуп, бир башкача жүрүшөт. Негизи ошол эстрадалык, фольклор жаатын ырдайбыз деп калыңыздар. Негизи таасир этеби сиздерге жанр? Негизи бул бир четинен туура, бул музыка дагы адамдын мүнөзүнө таасирин берет ар кандай. Мен, мисалы, жаңы келгенде эми айылдан окуйм деп келдим да, башында мен деле билбейм, эстрадный вокалга тапшырам деп келип алгам да. Анан азыр эстрадный вокалды окуганда азыр башкачараак болуп турмакмын дечи анан. Демек, таасирин берет экен, э? Классика менен, ошол эле классиканы менен бул фольклор, биздин элдик чыгармалар, бул башкача. Жакшы. Анан бизге эфирден сырткары дагы чалып, эски ырлардан суранып жатышыптыр көрөрмандар. Балким, жалпы көрөрмандарга суранычын орундатып, эски ырлардан ырдап берсеңиздер, жакшы болот эле. Асан Жүрөккө Керимбаев жакын. агабыздын ырларын. Санжар комуздун коштоосун ырдап берсин. Анда Барып атабыздын «Гүзел кыз» деген чыгармасын аткарып берейин да. Жакшы болот. Таңерте жалпы биздин көрөрмандарыбызга өзгөчө маанай тартуулап келген. Бүгүн бизде конокто Санжар Төрөгулов жана Санжар Базаркулов. Эки Санжар, эки музыкант. Таң. Ар ким айтат сүйгөнүн, акылына түйгөнүн. Ашык бир болуп жете албай, мен арасат күндө жүргөмүн. Мен дагы айтып берейин ашыклыктан бир сабак. Дак салдыңыз жүрөккө, дарбизел гүзел ак тамак. Бүрдөлдү жаштын иши экен, күсөдүм сүйүү чарбагын. Аманат жанга беректеп, мен ашыклык гүлүн кармадым. Ана шол гүлдү беришкенде, гүзелдиң издеп той барганмын. Булактан көрүп чак түштө, мен булбулдай бас салганмын. Көрдүм далай урууну, кечтим дайра сууну, издеп бир келдим гүзел кыздан ышкыдар сендей сулууну. Тааныбайсың сен мени, тарпи кылат эл сени. Таанышалык шул жерден дай, тартиптүү гүзел, кел бере. Бууданы көрдүм кыдырып кара суу менен чарбактан. Каш кирпигиң төгүлүп той, карасам кумар таркаткан. Көкүрөккө өрт коюп да, көк жылдызын санаткан. Жана да көптү көрмөкмүн мен, жаралган болсом канатчан. Кайда барсаң жаныңда ынагың болуп жүрөйүн, күнүгө келип суу алчу булагың болуп жүрөйүн. Кайда барсаң жаныңда сенин ынагың болуп жүрөйүн. Жашырбастан ачык айт, эмне болсоң оюңда, жүрөгүңдө илингендай туткунуң менмин туруңда. Кыйнасаң да өзүң бил, сыйласаң да өзүң бил, эй, тагдырым сенин колуңда. Кыйнасаң да өзүң бил, сыйласаң да өзүң бил, эй, тагдырым сенин колуңда. Баракелде. Баракелде. Тагдырым сенин колуңда деп ушундай сезимдериңизди ыр аркылуу да жеткизген учурлар болду беле? Болот. Көп эле болот. Болот. Абдан жакшы. Келиңиз, Жакшы. Санжар мырза, сиздин кезек. Жакшы Айта албай, бир ичиңдеги айта албай аткан нерсеңди маңдайына туруп мен ыр менен айтып берип койсоң болот. Айттым деп ойлонуп каласың да, айткан Демек, бул ыр айттым деле окшойт депчи. чоң курал болот э? Айтор ыр комуза романтика болуп кетет экен бул жери. Андан соң келиңиз, Санжар мырза. Мен анда «Сен билген жоксуң» деген дагы бир жакшы чыгарма бар. Сен экинчи голоско кошулуп калсың да. Жаныңа бара албастан, ырактан карап турдум. Баштагы күндөрдү эстеп, башымды чайкап турдум. Баштагы күндөрдү эстеп, башымды чайкап турдум. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксуң, сен аны билген жоксуң. Жок нерсем табылгандай, жараттан арылгандай, жан дүйнөм балкып турду ошол кез кайрылгандай. Жан дүйнөм балкып турду ошол кез кайрылгандай. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксуң, сен аны билген жоксуң. Жаныңа баргым келди, жакшы сөз айткым келди. Жаныңда жарым дүйнө бир болуп кайткым келди. Жаныңда жарым дүйнө бир болуп. Кайткым келди. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксуң, сен аны билген жоксуң. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксуң, сен аны билген жоксуң, сен аны билген жоксуң. Баракелде. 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 Таң атпай, жети дубан тик туруп, айтор чай ичип, учурдан пайдаланып келиңиздер, эркин микрофон берели, сиздердин жакшынакай сөздөрүңүздөрдү угалы. Убакыт билинбей эле өтүп атат. Негизи убакыт аз эле берилчү эле, атайын сиздер үчүн, сиздердин талантыңыздарга дагы да болсо күбө бололу деп узартып отурабыз. Келиңиздер, эркин микрофон. Рахмат. Кыргыз элинде бүгүнкү комуз күнү деп белгиленди бүгүн. Жалпы ушул бетибизге кармап, ушул кыргыздын улуттук комузу деп киргизген күн экен бүгүн. Куттуктайбыз жалпыңыздарды. Ушу комуздун үч кылындай шыңгыр жакшы күүлөр чыгып турсун, элибизде муң болбосун, тынччылык, токчулук болсун. Чоң рахмат сиздерге. Рахмат. Эң алды сиздердин жалпы жамаатыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик, ар дайым бар болуңуздар. Анан жалпы кыргыз элибизде тынччылык, молчулук, кудай буюрса, күркүрөп күз кирип келди, жакшылыктар, жакшы иштер боло берсин. Рахмат чоң. Бар болуңуздар. Дагы да болсо деги эле сонун бир ыргактарды, өзүңүздөрдүн оюңуздарды ыр аркылуу, сүйүүңүздөрдү ыр аркылуу билдирип жүрө бериңиздер. Деги эле биз ушунчалык көрүп алып суктанып атабыз. Кыргызстан дагы да болсо ушундай таланттар көбөйө берсин сиздердей болгон. Бар болуңуздар. Бирок жөн эле жүрө бербестен, дагы да болсо жаңы жаңы ырларды жаратып, жалпы кыргыз элге дагы да болсо тартуулаңыздар. Анан, ардактуу көрүүчүлөрүбүз, бүгүн бизде конокто Токтогул Сатылганов атындагы филармониянын солисти Санжар Төрөгулов жана дагы Кыргыз улуттук консерваториясынын бүтүрүүчүсү Санжар Базаркулов болду. Бар болуңуздар. Чоң рахмат.